Ассалам алейкум, урматтуу Турар ТВ каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле Талас тургундары, сиздер үчүн жакшы бир жаңылык. Таласта мына ушул супермаркеттин, Алтын Казыктын жанында, жем базардын ичинде же болбосо мурдагы авторыноктун ичинде чоң СТО, автосервис ачтык, туугандар. Бул автосервисте биздин көргөзгөн кызматтар боюнча тааныштырып койсок, мына ушу төмөндөгү баардык кызматтарды сиздерге көргөзөбүз. Ичинде унаа тетиктер, дөңгөлөктөр, бокстар, развал-схождение, вулканизация, май алмаштыруу, автомойка, автоэлектрик, аргондук ширетүү жана башка баардык шарттарды сиздерге түздүк. Анда эмесе алыстабай туруңуздар, мынакей ичин тартып берейин анда. Бул Оторбай көчөдөгү вход, туугандар. Мына киргенде эле мына бокстарыбыз көрүнүп баштайт. Буга чейин, туугандар, биз былтыр 2021де 17 боксту куруп, ишке киргизген элек. Быйыл болсо дагы мынакей катарына 20 подъемникти коштук, туугандар. Негизи эле унаа болгондон кийин унаа деген айдалат, эскирет, ходовойлорун жасашка деги эле, мындайча айтканда, ремонтту талап кылат экен. Кайсыл эле СТОго барсаң, баягы кезек күтүп, мастерлер бошобой, ушундай көйгөйдү баарыбыз эле көрүп келгенбиз. Мынакей, кудай буюрса, ошол кезек күтпөй жасата турган шарттарды сиздерге түздүк. Мына биздин мастерлер абдан кубанычта. Таластагы баардык бир күчтүү мастерлердин баарын жыйнаган аракетин кылып жатабыз, туугандар. Мына кечээ жаңы бүттүк, туугандар, ушул жаңы 20 боксту орнотуп, ушул анча мынча дагы иштери бар. Бул жолдоруна щебенка төшөйбүз, кудай буюрса, жакында мындай жамгыр жааганда балчык болбой тургандай шарттарды түзүп беребиз. Бизде баардык развал схождение, моторист, вулканизация, мынакей баарын көрүп атасыздар. Зал ожидания бар. Эгер сиздер машинаңыздарды оңдотуп бүткөнчө, ошол зал ожиданияга барып, ошол жерде чай, кофе жана тамактанып отуруп турсаңыздар да болот. Ошондой шарттарды да түздүк. Бул жак бетин тартып берейин. Мына бул жакта автомойканы көрүп атасыздар. Кыскасы, бул жака келгенде баардык унааңыздарды жасатуучу баардык муктаждыктарын бүтүрүп кете ала тургандай шарт түздүк. Мынакей, кудай буюрса, бияк бетинде 10, тигил бетинде да 10 жаңы курган подъемниктерди, бокстарды көрүп атасыздар, туугандар. Жана ошондой эле дагы бир беш алты бокс бош. Эгер мастерлер келебиз десеңиздер, биз сиздерди кабыл алабыз. Мына жаңы лаунч, заводской масло, 4 тонналык жакшы, эң жакшы, мыкты подъемниктерди орноттук. Мына пакеттери да чечиле элек, ичин да жыйнай элекпиз. Кудай буюрса, мынакей баары ишке кирет. Бул жак бетин дагы ямаларды казып, гигант, спринтер жасай турган бул жак бетинде дагы, кудай буюрса, бокстар түшөт. Жана ошондой эле ушул көк бокстун ичин дагы бул запчасть киргизсекпи деп турабыз. Азырынча бир аз таможняларда тоскоолдуктар болгон себептен бул запчастьты дагы киргизгенге азыр мүмкүнчүлүк болбой атат, бирок келечекте үмүт кылып атабыз, бул көк бокстун ичи дагы бул запчасть болот. Жана ошондой эле жакынкы убакыттарда мына магазин ушул сыртка чыгат, жолдун боюна, сиздерге дагы бир ыңгайлуу болот деген шартта. Жана ошондой эле ушул ичине самообслуживание, самой автомойканы киргизсекпи деп жатабыз. Ушул жака туратпы деген мындай пландап жатабыз. Сиздер бул машинаңыздарды жасап чыккандан кийин эле, мына бул жерде ошо мойка курсакпы деп пландап атабыз. Чыккандан кийин эле бир билесиздер, самообслуживание 3 мүнөттүн ичинде машинаңыздарды пеналары менен таптаза кылып жууп чыгып кете тургандагыдай мүмкүнчүлүк болот. Биздин магазин көп жылдан бери иштеп келебиз. Биздин магазинде дагы келечекте баардык унаа тетиктерин киргизсекпи деп ойлоп атабыз, КамАЗдан баштап трактордун запчастьтарына чейин. Жана ошондой эле Кытайдан дагы түз алып келүү, бааны арзандатуу боюнча дагы пландар жүрүп жатат. Жана бизде дагы заказдар боюнча кызматтар бар. Таласта табылбаган тетиктерди бизге заказ берсеңиздер, бир күндүн ичинде сиздерге алып келип берүү кызматы 2 жылдан бери иштеп жатат. Туугандар, мынакей биз сиздер үчүн колубуздан келишинче баардык шарттарды түзгөнгө аракетин кылып жатабыз. Келечекте дагы жакшы жакшы сиздерге бир шарттарды түзүп берүүнүн үстүндө иш кылмакчыбыз. Анда эмесе, туугандар, биздин сервиске кош келиңиздер. Биз сиздерди ар дайым кубаныч менен күтүп алабыз, тосуп алабыз жана ар дайым сиздердин кызматыңызардабыз. Дарегин баарыңыздарга түшүнүктүү болду окшойт. Мынакей центрде. Супермаркет «Алтын Казык», жаңы салынган «Алтын Казыктын» жанында, жем базардын ичинде, мурдагы авторыноктун ичинде. Анда эмесе, туугандар, биз сиздерди күтөбүз. Баарыңыздар сак саламатта болуңуздар.